2,5 миңден сатылган мына ушундай жилеттер сиздер үчүн 1000 рубльден, туугандар. Караңыздар. Ушул тандамай футболкалар 500 рубльден. Ошончо выбор бар. Эжекелерибизге дагы ушундай жакшы курткалар бар. Убагында 2600дөн сатылыптыр. Учурда ушунун баары 1000 рубльден. Тандап ала бересиздер. Эжекелердин жилеттери дагы 500 рубльден. Мындай жазгы, күзгү жаан чачынга курткалар дагы 500дөн. Бул шымдар дагы 700-800дөн экен. Агаларым, инилерим үчүн убагында 2,5 миңден сатылган джинсы шымдар болгону 1,5 миң эле. Тандамай алып кете бересиздер. Ассалому алейкум, урматтуу биздин Кыргызбай YouTube каналынын катталуучулары, урматтуу Москва жергесинен көрүп жаткан мекендештер, амансыздарбы? Кайрадан биз роликтерди Москва жергесинен тартып баштадык. Аман эсен Кыргызстандан келип алдым демекчи. Мына, Эконом шопту ачылгандан бери тартып жүрөбүз. Мына, буюрса, жабылган атыптыр, башка жака көчүшөт экен. Келген баасында бардык кийимдер, андыктан келсеңиздер болот. Эртең мененки 10дон түнкү 10го чейин иштейт. Доставкалары жок экен. Метро Рязанский проспекттин чыккандан кийин эле бир 200 метр бери басканда парковкаларды кандай келишти, мен жолду видеонун аягында көргөзөмүн. Биз менен чогуу болуп туруңуздар. Бул видеону туугандардын группалары менен, дос жоролордун группалары менен бөлүшүп коюуну унутпаңыздар. Чындыгында аябай арзан экен. Эжеке, саламатсызбы? Эжекебизди тартпайбыз. Буюрса, Кузьминкиден ачылат, чоңураак жерге, торговый центрге ачылышат экен. Өнүгүп өсө берсин, өнүгүү жакшы экен. Рахмат. Ошондон тартып көргөзөбүз. Биз менен чогуу болуп турасыздар. Саламатсызбы, иштериңиз жакшы? Жакшы. Иштеп атасыздарбы? Иштеп атабыз. Кенен көргөзөбүз. Арзанатын Көргөзө көрүп бериңиздер. сүйүндүм мен дагы. Биринчи эле мына футболкалардан баштасак, жакалуу футболкаларыңыз бар экен, жакасы жок бар экен. Булар канчадан? Булар 500дөн, ошо өзүнүн эле баасында сатып атабыз баары жогун. Азыр көргөзө турган кийимдер бул каяктан келген кийимдер? Булар Пекин, фабричный, баары жок эле. Мына жашы чоңураак, бир 40тан өткөн агаларыбызга кийген ушундай спортивкалар дагы бар экен. Булар двойкабы же өзү элеби? Жок, двойка. И өзүн дагы отдельно сатсак болот, если алам десе. Өзү канча, двойка Өзүн канча? 500дөн беребиз. Двойка болсочу? И шымын дагы 500дөн, ошондо общий 1000 болуп калат да. Үй, жакшы экен да. Бул шымдарыңызчы? Булар 800дөн. Охо, бул Булар азыркы сезонго Азыр как раз. сезонго, жанагысы жок экен да, начосу жок экенчи. Жок, начосу. Азыркыга болот. Азыркыга болот. Могу окшогон цветтерди аябай баалап кийишет негизи биздикилер. Бул деле ошол 800дөн, а? Ооба, 800. Жакшы экен. Могуларчу? Рубашкалар 1000ден. Азыр аябай хит болуп атат. Учурда канчадан сатылды эле? Булар 2,5дан сатылган. Мына түрдүү расцветкасы бар, түрдүү расцветкасы бар. Ушул эле калды же дагы складта дагы Жок, барбы? ушул эле калды. Жакшы экен. Спортивкаларчы? Булар двойка окшойт. И булар двойка, 2000ден, 1,5дан. Ушул жердеги двойкалар качествосуна жараша бар жогу. Келип сүйлөшүп аласыздар. Доставкалары жок экен, туугандар. Буюрса, Кузьминкидеги жаңы ачылган торговый центрге көчүшөт экен. Кепкалар канчадан? Кепкалар 500дөн, если көбүрөөк товар алса, подаркага кетет. О, Бирөө. жакшы. Носкилерчи? Носкилер 60тан, 50дөн, 70тен. Булар деле ошо өзүнүн эле баасында берип атабыз. Джинсыларыңызчы? 1,5дан. 1,5дан. Зара и Пекин фабричный, турецкий. Жакшы. Кара джинсылар бар экен, спортивка шымдар бар экен. Булар деле ошондой? Булар деле 800дөн, 700дөн. Качестволор жакшы экен. 500дөн кылып берип атабыз. Ушул эл каалаган, ошо эл кийип аткан кийимдерди алып келипсиздер, а, көбүнесе, а? Ооба. Полный эле ушундай экен да. Мына. Жакшы. Мына өйдөдөгүлөрчү? Алар да 1500дан, 1000ден кылып берип атабыз. Сүйлөшөсүздөр келип. Келип сүйлөшүп. Сумка, барсеткалар канчадан? Булар 500дөн. Буларды деле скидка кылып беребиз. Эжекелерге дагы бар экен. Сумкалар деле уже Жакшы. калбай калды, ушулар эле калды. Ич кийимдер, наркы берки ызы-чуулар баары, майкаларга чейин, жанагыларга чейин бар экен баары биякта. Каякты көргөзөлүк? Булар да айттык, а, башында эле. Булар Алар баардыгы 1000ден берип 1000ден. атат баары жогу. Ошо 2,5 миңге сатылат негизичи. Будан канча калды өзү? Ушул турган элеби? Ушул турган эле калды. 30дай бар экен. Ооба. Жакшы. Эжекелердин кийимдерине өтүп кетелик. Костюмдар двойка экен, бул деле ал Булар 1200дөн. 1200дөн. Бул каяктан тиктиңер муну? Булар өзү биздики пошив, бул атайын жана заказ менен келген. Кыргызстанский окшойт, а? Кыргызстандыкы. Материалдары өтө башкачараак экен. Кыргызстандыкы. Алгы карасы. Бул женский кийимдер көбүнчө эле Кыргызстандан келди. Анан мужскойлор ошо турецкий, пекин фабричный. Мужской негизи качестволор жакшы экен. Мужской Өзү байкап турам мен деле. жакшы. Бул жеңил желпи спортивкалар экен. Ооба, булар Канча? 500дөн, 400дөн кылып, скидка кылып берип атабыз болушунча. Мындай двойкалардан хит болду. Канчадан булар? Булар 800дөн. Мында үч төрт расцветкасы бар экен. Ооба, расцветка бар. Канчадан буларыңыз? 500дөн. Туугандар, келе бересиздер. Эжекелердин группаларына жүрөт, кош эсиңиздер чыкпасын. Костюмдарыңызчы? 800дөн, 1200дөн, алар 500дөн. О, мына эжекелерге дагы классический шымдар бар экен аялдарга. Мына көргөзүп коелук. Канча булар? 800дөн. 800. Бар экен өзгөчө. Буларыңызчы? 800дөн бар жок эле ушул жерде женский бар, джинсылар бар. Бул Домашний, эмне айтып коет? домашний бар, алар 300дөн. Домашний үйгө жакшы экен. Эмне деп коет эле, штапель деп коет элек. Мындай юбкалары бар экен. Канчадан булар? Алар 500дөн, 400дөн, ушул жерде разный Мындай расцветкалар бар. сыйка юбкалары бар экен, күрөңү бар экен. Булар канчадан, эже? Алар деле 500дөн. Булар 500дөн, булар бардыгы? 500дөн бар эле. Жакшы экен. Буларыңызды 1200дөн ошо могу костюмдар бар жок расцветкалары. Жакшы. Курткаларга келсек, бул осенний экен да мындай, э? Эрте жазга. Демисезонный. 1000ден ошо курткалар баары 1000ден берип атат. Бул шымдар 700, 800дөн деп айттык, э? Ооба. 700дөн, 800дөн ошондой экен. Майка бар экен эми эже карындаштарга. Канчадан булар? Алар деле 500дөн, 400дөн. Жакшы эле скидка кылып берип атабыз бар жогун. Келген баасында экен. Көбүнесе нерсе мына могу жерге келип моуну тартпай койсоң жана комментарий жазып, барканда ошону сурабай койдум деп, ошого чекеден көргөзүүгө аракет кылам ар дайым, буюрса. Ар бир комментарияларды окуйбуз, туугандар. Жакшынакай кылып тартып көргөзүп берем. Жакасы жакшынакай мына ушундай жанагылар бар экен. Күзгүгө курткалар, жеңил курткалар. Бул канча булар? 1000ден. Бул эркек кишилерге окшоп кетет экен бирок, кичине. Мужской эмеспи? Жок, женский. Женский. Бул деле үч төрт расцветкасы бар экен, 1000ден, а? 1000ден. 1000ден азыр алып алыңыздар. Кийин мына киесиздер. Буларчы? Булар же 500дөн. Жаш кыздарга. Ай, көбү кийип атат мына. Буларыңызчы? Булар деле ошол 1000ден. Курткан бар эле 1000ден. Эжекелер. Койдук. Жакшы, үч төрт расцветкасы бар экен. Жакшы. Буларыңызчы? Булар 800дөн, 700дөн кылып берип атабыз. Болушунча. 1500дөн. 500. Э. Көрө бересиздер, ич кийимдери бар экен башкасы. Мондой ич кийимдер бар экен, мындай эми үйгө кийгенге мындайлары. Булар канчадан, эже, мындай? Пижамалар 500дөн. Пижама деп коебуз, а? Мына. Молорчу? 500дөн баарын эле бир башын айлантпай эле. 500 эле коюңуздар. 500дөй эле койдук. Жакшы. Буюрса, бул видео чыгышы менен эле талап кетет деген үмүттөмүн. Чындыгында арзан болуп атат. Буюрса. Мен, туугандар, эгер бул жер түгөнүп калса, убара болбойсуздар. Теманы карап келиңиздер, а? Теманы карап. Же болбосо бир чалып коюңуздар, тема өзгөргөн болсочу. Эмне болду, чындап эле калдыбы депчи. А то көп учурда эжекелер көбү байкабай калат экен, келип алып анан эмне жалганды чыгарасың дейт эми түгөп калгандан кийинчи. Мындай курткаларды канчадан дедик? 500дөн дедик. 500дөн, 500дөн. Жеңил желипкен жакшы. Бул жактан көргөзүп койсок. Көйнөктөр мына. Рубашкалар. Рубашкалар. Алар да 500дөн. 500дөн. Футболкалар ошондой эле 500дөн бул жерде. Булар 500дөн. Да? 700дөн, 700дөн, а? 700, 700. Шымдар 500дөн. Бул жердеги шымдар 1500дөн. Мына ушундай, туугандар. Ишиңиздерге ийгилик. Мен анда метродон бери парковкаларды бир катар көргөзүп коеюн. Контакттар менен бардык статустар менен бөлүшүп коюуну унутпаңыздар. Негизи Рязанский проспект аябай көп нерселер тартып жүрөбүз. Бул эконом шопко бир экен. Чыккандан кийин эле мына Ростикстин жанынан солго кайрылганда, бурулганда демекчи. Могу домдун бурчунда эле, наркы жагында эле эконом жазылып турат, туугандар. Чайкана бар экен, башка бар экен. Бай самса, хан ордо самса, хан самса, лагман номер один дейт могу жерде. Кыскасы, чайкана майканалар аябай көп. Анда эмесе биз сиздерди ушул жерден күтөбүз. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черный дан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.